Эң биринчиден, бизге МТС уюштурулганы абдан жакты, себеби аякта уже айыл аймакты камсыздандыруу үчүн техникалар уже топтолуптур. Даже жолдорун түзөө боюнча грейдерлар, мусорлорду ташыган мусоровоздор бүт уже топтолуптур да. Эми биз дагы буюрса ушул нерсе боюнча ойлонуп жатабыз, биз өзүбүзгө да ачканга. Бирок аракет кыла баштаганбыз, уже бияка келип дагы тажрыйба алганбыз буга чейин. Ал убактагысы менен азыркы убактагысы уже айырма чоң болуптур. Биз Теплоключникте айыл өкмөтүнүн полигону боюнча түшүнүк алдык. Кудай буюрса, иш чаралар абдан жакшы экен. Эми кудай буюрса, мусорду кайрадан иштетүү боюнча завод салынса, Теплоключинка менен Каракол айыл өкмөтүнүн аралыгы бул полигонго жакын эле болот экен. Биз да бияка кошулуп, ошол мусорду кайра иштетүүгө кошулуп иш алып барсак болот экен да. Швейцария өкүлчүлүгүнө жана ушул уюштурган, кызмат алып барган кызматкерлерге абдан чоң ыраазычылык билдиребиз. Долбоор жакшы ишке алып барып атат. Биз дагы быйыл бул долбоорго кирдик. Биз дагы бир проект түзүп, аны утуп алдык. Эми кудай буюрса, аны ишке ашырабыз. Чоң рахмат, ыраазычылык билдиребиз.